Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн ноокаттын Насиридин Исанов айыл аймагындагы Чештөбөгө келдик, туугандар. Чештөбөдөн бүгүнкү чыгарылышта ушул Исламбек экөөбүз бир кызмат кылалы. Ушул жерде бир келишкен чоң кара кашка аттын сиздерге толук маалыматын жеткиребиз. Анда чыгарылышты Шумбал экөөбүз баштасак. Ислам, ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Секен жүрөм. Иштер болуп атабы? Секен болуп атат. Кара кашканы сатууга чыгардың? А, сатууга чыгардык кара кашканы. Буга чейин дагы бир чоң ат чыгарган ушул жерден. Чыгарганбыз, а. Сатылдыбы? Сатылып кетти улам. Сатылды, а. Бүгүнкү чыгарылышка дагы ошодон кем калбаган чоң ат келип турган бир. Улам чоң. Чоң ат экен, а. Улам чоң ат. Маалыматын берүүнү баштан да, жаш тууралуу айтчы биринчи. Жашы, ака, мына. Карап. Азыр эми поставить. Мына, колуң тоспалы. Мына карап. Асты эми сайып тур. Мына, көрдүңүзбү, мына? Үстү таза боюнча экен. Таптаза, мынакей, көрдүңүзбү? Мына эми сайып тур. Ошондо жаңасыбы? Жаңасы болуп атат, а. Жаңасы. Таптаза үстү. Үстү таза. Жаңасыбы? Жаңасы. Жаңасы. Жаңасы болуп атат. Ислам, ошондо жаңасыдын бою негизи бийик ат экен. Бою канча чыгышы мүмкүн, эгерде мындай? Буну калыс өлчөп коебуз боюнда. Азыр өлчөйбүзбү? Өлчөйбүз. Өлчөп сразу текшерели, көрөлү. Метрге сал. Ат негизи жоош экен бирок, а? Мүнөзү жоошпу аттын? Жоош. Ана. Мына. Бир. Бирөө 69, 70 чыгып атат, 68ге өлчөп ала берсин. 1,68 жооп деген, а? А, бир Бир 68. 68, мынакей, туугандар. Ана, чоң ат экен негизи. Пешенеси дагы мына стандартка жооп берет. Көкүрөктүү нерсе экен. Ака, бир бастырып көрсөтүң эми, а? Бир басыптарын көрөлү. Жаныбар. Ана, туугандар. Аттын басыптары. Кайтара бериң болду, а. Негизи чоң ат экен. Ислам, бул атты кандай үйүр улакка чаптыңарбы? Бир эки жолу неме кылып көрдүм. Кирип чыгыштары жакшыбы? Зор. Көр. Ушундай аттын үйүрү кандай эми? Үйүргө бул коюлганбы? Видеолору бар, ручной коюп койдук. Ручной коюлган. Токтот дагы баарын. Ооба. Жакшы. Аттын ден соолугу баары жакшы, а? Пешене. Пешенеси өзгөчө экен. Стандартка жооп берет. Кышкасы дагы. Туугандар, кышкалактар. Буту колунда иштеринде айыбы жокпу? Таза буттары. Ишиги жокпу? Бир жери кыпылдай айыбы жок. Арканын эки буту как, туугандар. Секен бастыргынча. Ден соолук, жеп баары жакшы, а? Ислам, эми бул атты мындай көрүнүшүнөн көпчүлүгү ойлойт да, бул мындай чоң, анан жоон болгондуктан бир оор деп да ойлойт да. Бир чалып көрсөтсөк болобу? Ооба, жактан бир кое берет. Бир кое берсин анда, а? Ылдыйдан бир кое берет. Жеңеш ака, бир кое бересиз атты. Яман жеңил, э? Негизи жеңил ат экен. Токтошу да жакшы экен, а? Кое бериң. Совсем күлүк, э? Жана. Аягы жеңил экен негизи. Аяк өтө жеңил. Аягы жеңил экен. Дагы бир кое бересизби? Ояктан бир кое берип койгон эле болду жактан. Дагы бир кое берип койгондо. Жүгүрүшү негизи жакшы экен. Аягы жеңил ат экен. Ислам, аттын породасы кандай болушу мүмкүн? Аргын бул. Кое бер. Болду, токтой, болду. Ушул жерге токтоп. Ушундай болду. Мына туугандар. Ат кайсы жактан? Россиядан келгенби? Жок. Бул Бишкектен келген. Бишкектен келгенби? Кайманатын айтайын бир келиштирип. Кайманаты Бумер. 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 Ислам, аттын баасына келелиби? Бир 300 миң сом. Келиштирип. 300 миң сом кеми бар, а? 300 миң сом. Кем болобу сөзсүз түрдө? Болот. Болот, а? Жакшы, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыштагы ноокаттан чыгып жаткан ушул кара кашканын маалыматын бердик. Чындыгында, Ислам айткандай, бул аманат ат эле бизге. Ээси шаарда тургандыктан келип мына ушул үстүдөгү Жеңиш ака, Ислам үчөөбүз чыгарып атабыз, туугандар. Аттын баасы 300 миң сомго коюлду. Оманада менчиген күйбөйт. Күйбөйт, а? Карасаңыз. Чоң ат экен. Берип койгондой. Мынакей, атты көрүңүздөр, туугандар. Чоң ат, үйүргө дагы чоң, жакшы бир чоң бээлери коем деген болсоңуздар, көрсөңүздөр болот экен. Анда, Ислам, соодаңа береке. Болду.